Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Жалалабад шаарынын мэри Мурат Алы Тагаев бүгүн облустук клиникалык ооруканасына 1 миллион сом акча каражатын жана 5 тонна ун тапшырды. Жергиликтүү бюджеттен учурдагы кырдаалда тынымсыз иштеп жаткан оорукана жамаат үчүн 1 миллион сом бөлүнүп берилген. Андан тышкары Нобель медициналык компаниясы тарабынан 100 дана медициналык кийим тапшырылды. Бул жардамдар бейтапкана жамаатынын катышуусунда оорукана жетекчилигине берилди. Мэр өз сөзүндө ак халатчандардын эмгегине ыраазычылык билдирип, шаар бийлигинин камкордугу улантыла турганын кошумчалады. Негизинен биз жергиликтүү бийлик бүгүн ошол биздин дарыгерлерден кабар алып келип отурабыз. Биз шаардык кеңештин депутаттары менен биргеликте жергиликтүү бюджеттен мына 1 миллион сом акча каражатын бөлгөнбүз. Ал эми милиция кызматкерлерине деп 2 миллион сом акча каражатын карап бердик. Анткени ушул илдет башталгандан бери күн түн дебестен дарыгерлерибиз, милиция кызматкерлери мына 24 саат жаан чачынга карабай күнү түнү эмгектенип атышат. Биз булардын эмгегин терең баалайбыз. Ошонун негизинде жергиликтүү бийлик сыртта карап турбастан ушул келип жеринде дарыгерлерден ал акыбалын сурап дегендей ошонун негизинде келип отурабыз. Бул биринчи жолу эмес. Буга чейин дагы ушул дарыгерлерибиздин баягы кесиптик майрамына деп жергиликтүү бийликтен 1 миллион сом каражатын бөлүп бергенбиз. Мынаке шаарга кирдик, Кудай буйруса. Мындай визам чегинде айыл өкмөтүбүздөн кагаз алып, уруксатнама менен кирип баратабыз. Масалиев проспект менен баратабыз. Шаарыбыз көркүнө чыгып, көк-мөк болуп, тап-таза болуп, эс алып аткан кербез экен. Кандай сонда ушундай турса шаарыбыз, жым-жырт сонун болу, Мынанда деле улуу журтубузга татыктуу бололу деген улуу журт партиясы экен. Улуу журт партиясы. Мынаке Кыргызстан партиясы, мына амбулаториянын реанимациянын машинасы. Ушундай достор. Мына моз. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Дүйнө жүзүн бүлүнгө салган мына азыркы COVID-19 оорусу баарыбызды үй камагына салып отурат. Ошентсе дагы бир аз таза абадан жутуп, сиздер менен ой бөлүшүүнү туура көрдүм. Баардыгыбыз ушул илдеттен эсен аман чыкканда Аллахым насип эткен болсун. Азыр мен ойлойм, мына окшогон көйгөйлөр оңой чечилип, мигранттарыбызды дагы алып келип алганга жардам берет эле. Себеби азыр көрүп атасыздар, кошуна өлкөдө мына өзбекстандыктар январь айында мындан 4 ай мурун өздөрүнүн мигранттарын Кытай бүт өлкөлөрдөн алдыртып, алдын ала мигранттарына уже алар жардам берип коюшту. Садыр Жапаров айткан экен, 2020-жылы дүйнөлүк кризис болот. Мына ошол кризис дүйнө жүзүнө келет. Бирок ошол кризистен Кыргызстандын өзүнүн кен байлыктары сактап калат. Ошол өзүбүздөн чыккан кен байлыктарды, ресурстарды өзүбүзгө азыртан иштеп калайлы. Кумтөрдүн 20% үлүшү Кыргызстандын банкына үлүш катары кол тийбестик кылып салып туралы деп ошол мезгилде көтөрүп чыккан экен. 2012-жылы бул парламентте депутаттардын астында сунуш келтирген. 2012-жылы биз 6 миңген кедейлер болсок, 2020-жылы уу калдыктарды миңген кедей болобуз. Ошондон кийин биздин мамлекетибиз жок болот. Ошого жол берместен сунуш кылып атканыбыз өкмөткө алалы дагы, өкмөт иштетсин жана 20% алтынды Нацбанкка кол тийгиз мамлекеттик запас кылып койсун деп атабыз. Сентера эмес, кумтөр, жаңы түзүлгөн кумтөр алтын деп атам. 20% добывать эткен золотону
государственный неприкосновенный запас катары Нацбанкка тапшырып турсун деп атам. Эгерде ошол депутаттардын жарым эле колдоп берип койгондо, азыр мынакей мигранттарыбыз да талаада калмак эмес, муктаж болгон элдерибиз дагы чырылдап, ачкалыктан кыйналып, мынтип элге муктажбыз деп видео интернеттерден таркап чыкмак эмес. 30 жылдан берки азыркы казылып аткан кумтөрдөгү алтындын пайдасы 100 миллиард АКШ долларын түзүп олтурат. Эгерде ошонун 20% биздин ошо азыркы национальный банкка түшүп турганда, бул 20 миллиардты түзмөк. Бул 20 миллиард менен азыркы мына АКШ Америка штатында ар бир жарандарга 1200 доллардан берип атышыптыр. Россия өзүнчө жардам берип атат. Мына ошондой кылып биз мына азыркы муктаж болгон 70-80% муктаждыкта жашаган элибизди, жарды элибизге биз жардам бергенге болсо дагы жардам тиет болчу бул акчанын. Башка өлкөлөрдөн этегин салып алып, кайыр сураган өлөлүдөн айырмабыз болбой калды. Урматтуу кыргыз элим, ушундай элим деген уулубузду түрмөдө кармап олтурушубуз, ушундай кырдаалда бул адамдын тагдыры түрмөдө болбош керек. Бул адамдын жашоосу кыргыз элине болгон муктаждыгына керек уулдарды түрмөдө кармап олтурушубузду бул тарыхта кечирбес. Мындай адамды, кылымда бир жаралган адамды биз колдонуп калышыбыз керек. Ошон үчүн азыр ойлойм, мына үйдө жатып дагы ойлонгонго убакыт келип жетти. Ак менен караны, адал менен арамды айырмалай турганга убакыт келди. Алла таалам да убакытты берип атат. Мынакей ойлонуп көрүп, ушундай уулдарыбызды колдоп алсак, ушундай стратег, ушундай көрөгөч, көсөм, билимдүү уулдарыбызды ар дайым колдогонго даяр болсок деп мен сиздердин баарыңыздарды чакырып келип элем. Сабырдуулук менен жеңели, биримдүүлүк менен жеңели. Баарыңыздарга аманчылык каалайм. Жогорку кеңештин депутаты Эмил Токтошев өз үй бүлөсүнүн атынан 1 миллион сомдук азык-түлүк баштыктарын таркатууда. Азык-түлүк баштыктары азыркы кырдаалга карата республикалык жардам штабына кайрылгандарга, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга берилүүдө. Дүйнөнү каптаган апатка Кыргызстанда дуушар болуп башыбыздан өткөрүп жатабыз. Ушул 1 айлык мына карантинде анча-мынча биздин кыргыз элибиз үйдө отуруп жумуш болуп кыйналып калышты. Мен үй бүлөмдүн атынан 1 миллион сомдук тамак аш набор жардам берели деп чечтик эле. Азыр күндө Бишкек шаарына 200 миңге сомго жакын азык-түлүк таркатып бердик. Мына бүгүн азыр Жалал Абад областынын Сузак районунда, анан Чүй областынын Сокулук районунун 2 айыл өкмөтүндө алып барып беребиз. Ушул апаттан кыргыз элим эртерээк чыгып кетсин, жакшы күндөр эртерээк келсин, ушу оорубай чыркабай аз чыгым менен ушул жаман кризистен, апаттан чыгып кетели. Азык-түлүк толтурулган баштыктардын баары Байэлим компаниясынан өндүрүлгөн экологиялык таза азыктар. Бир канча жумушчу орунду камсыздаган бул компания 18 жылдан бери иштеп келет. Өзүбүздүн ошо Байэлим компаниясынын атынан, үй бүлөбүздүн атынан 1 миллион сомдук ондай азык-түлүктөрдүн жыйымын жыйнап, ошо азыр жардамга муктаж болуп аткан үй бүлөлөргө таратып атабыз. Буга чейин Тогуз Торого кетти, Сокулукка кетти, ар кандай жагандай уюмдар бизге кайрылып атышат. Биз азыр эң биринчи ошо уюмдар менен иштешип атабыз. Анан кийинки жумадан баштап ар бир жеке адамдар менен иштеше баштайбыз. Ошо сиздерге штабка кайрылгандарга дагы азыр тизмени сурап атабыз. Ал эми депутат Токтошев бул кырдаалга чейин деле бир канча мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жана жардамга муктаж адамдарга кол сунуп келгенин эшитти. Буга чейин эле биз ар дайым ушундай муктаж болгондорго күн помощь ар дайым жардам берип келгенбиз. Жетим үй бүлөлөргө, кар үйлөрүнө жардам эткөн бул бүгүнкү абалга байланыштуу бул өзүнчө жардам. Байэлим компаниясынын продукциясын набор кылып бир набор кылдык. Коробкага бул жерде май, күрүч, кан, туз, томат жана консервалар, овощный консервалар. Бүгүнкү жардам баштыкчалары оорунун очогу болгон Жалал Абад облусунун Сузак районунун 100гө жакын үй бүлөсүнө жана Сокулук районунун 2 айыл өкмөтүнө жөнөтүлдү. Чындап эле азыр көрүп атасыздар, мында дүйнө жүзүндө да, анын ичинде Кыргызстанда дагы апат бизди да калтырган жок да, кайдыгер караган жок. Ошонун ичинде азыркы элибиз
баягы өкмөтүбүздүн, президентибиздин айткан эчке сыртка чыгышпай үйдө отурушуп, бул оорунун жайылып кетпесин үчүн чоң аракет кылып атышпайбы? Бирок ошол эле учурда Кыргызстанда жардамга муктаж болгондор өтө көп да, Кыргызстан боюнча. Ал эми ар кандай категориядагы адамдарыбыз бар, бирок ошолорго карабай мен азыр илим болот, ушул Эмил Жогорку Кеңеш депутаты Эмил Токторушка кайрылганымда ушу гуманитардык жардам көрсөтүп коюучу боюнча да ушул элдерибизди деп ал макул деп өзүнүн колун сунду. Рахмат, азыр өзүбүз көрүп тургандай ушунда өзүнүн өндүрүп аткан продукциясынан ушу 60 болуп атат. Анан өзүмдүн жанымдан да ушул бир 40 тыл 100 коробка жөнөткөн турабыз. Бул ошо Жалал Абад облустук районунун Көк Ат айыл өкмөтүнө кеткен турат азыр. Ошого мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып улуу элдин чугур эмес, рахмат, ушундай жигиттерибиз Кыргызстанда өтө көп болсо экен деп айтмакчымын да. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.